Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандозтор! Биз бүгүн ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Жаңы Ноокат айылдык аймагында турабыз. Жаңы Ноокаттан өзүңүздөр көрүп турган бир быштынын мыктысы сатылат экен. Жакшы саяпкер чабандоздордун колунан сатылат. Кайраттан маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, байкаңыздар, туугандар. Көңүлүңүздөргө туура келип жаккан болсо, ээси менен байланышасыздар. Сиздерге баасыны, жашыны, болгон маалыматты сиздерге жеткирип өтөбүз. Өзүңүздөр көрүп байкагандай эле, сындуусу, бир келишкени сатууга чыкты. Мынакей, туугандар, лайк басууну унутпаңыздар. Эми аттын ээси маалыматты берет. Болгону 3 жашта бышты экен. Быштынын эми мүнөздөмөсүн сурайбыз, жеткирип өтөбүз. Ассалому алейкум, ден соолук жакшыбы? Быштынын жакшы, кайрат. Быштынын буюрса бир жакшы сындуусу чыгат экен. Мындай токтотоюнчу, эми бир өтө көкүрөктөрү, кабактары келишкен, бир жакшы сындуу өспүрүм экен. Эми өспүрүм экен да бул. Аке, 3кө толду да. 3кө толду. 3кө толду. Азуу эмелери жок? Жок, тишинен эме бүздү, эки бир. Мына кашкаларын тартайлы, көкүрөктөрүн, туяктары таза. Аке, төрт азыр таза, ундай уба жок. Эми мунун породасы кандай болду, породасы боюнча? Породасы, аке, Омскийден келген да. Омскийден келген. Ушундай токтотуп туруп көрсөтүп алайлы. Мына алды аркасынан дагы көрүңүздөр. Бул эми качан үйрөтүлдү, качандан бери минилип атат? Бир ай, 1,5 айдан бери минип атат. Жаңы минген, жаңы үйрөнчүк. Кичине былтыр кичине минилген, быйыл да кичине минилген. Ушундай. Алган адам кичине мээнет кылат экен да. Мына көкүрөктөрү бир чоң аттай эле экен жаныбар, мындай. Жакшы. Узундугу, үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Зор, аке, почти жарылган торбуз, аке. Почти дарбызы жарылып калды. Почти жарылып калды. Секен бастырып, мына чаткаяктарын тартайлы. Мына көрүңүздөр, туугандар, көңүлүңүздөргө туура келип жакса, байланышасыздар. Баягындай өтө курт, жакшы бышты издегендер ээси менен байланыша бересиздер. Өзү баягындай, мына жеңилдигин дагы көрүңүздөр. Мына өзүңүздөр, эл тараза, эл сынчы. Мындай какканда кетип атканын дагы көрүп турасыздар. Мына кайтарып, секин секин асфальтта. Камчынын кереги жок окшойт жаныбарга. Камчы сүйбөйт. Жөн эле, ушул эле. Мына өзүңүздөр баа бериңиздер, туугандар. Мынакей, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, келишкен экен жаныбар. Тарбиясы жакшы эле келиптир. Тарбия жакшы берилиптир. Жүрөк ток, аке. Тоо жүрөк. Кличка кандай болду эми? Кличкасы жок, аке. Кличка коюлбады, тору пүштү эле. Бою канча чыгат? Боюну алган адам канчага өлчөп алат? 65, аке, смело чыгат. 65. 65ке өлчөп ала берет. 65ке өлчөп ала берет. Мындай эми кичине күн тийген жерлерде дагы тартып коелучу, кичине көлөкө болуп калат экен. Мына кабактарын байкаңыздар. Кличка коюлбады? Жок, аке, кличка коюлган жок. Бул улак булакка салынбадыбы өзү мурда? Үйрөтүлгөн улак сезонда жок эди, мен келдим. Жатат бир жылдан бери. Үйдө эле турат? Үйдө турат. Жеп ичиши эми териде турат буюрса? Жеп ичиши, иншалла, зардалар зор. Зардалары зор экен. Өзүңүздөр көрүңүздөр, туугандар. Ошондо азыр жазга 4 жаш болот экен да бул? Азыр, аке, 3 болду да. 3 болду, кийинки жылы 4 болот. Кийинки жылы 4 болот. Эми мунун баасы сыр эме болбойбу, айтылабы? Аке, баасы айтылат. Кимге көңүлүнө туура келсе, чала берет да. Киме Баягындай. чала берет. Баасы канчанда? Баасы, аке, 8000 доллар. 8000 доллар. 8000 доллар. Сүйлөшүүлөр болот. Болот. Номерлер канча менен эми? Номерлер 51 менен. +996 551 менен. 62. 62. 61. 61. 64. 64 номер. WhatsApp, Telegram бар. Мынакей, туугандар, биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар, быштыны колдон чыгарбаңыздар.